Туугандар, бүгүн биз Алай өрөөнүнүн Арал айылындабыз. Мына аксакал 85 жашта экен. Баба, канча жаштасыз? 85ке чыктым. 85ке чыгыптыр. Мына ушундай чөп чабып, 85 жашта чөп чабып, турникке асынып, сергек жашоо образын мына ушул аксакал түзүп, 85 жашта деп эч ким айтпайт дагы аксакал. Жаш кезиңизде 3 метрден алчусузбу солдо? Жаш кезимде 3 метр, 2 метр алсам, 50 соттен чөп чабат элем. Ал убакта 50 сот бизге сажен деп, сотук деп берет эле. Буудайды 10 сотуктан кол менен орот элек. Арпаны кол менен орот элек. Ошол убакта арпа оруп, буудай оруп, чөп оруп, ушу жашоого келдик айналайын. Ал жердеги чөптөрдүн баардыгын ушул аксакал атабыз чабыптыр. Болду, болду.